Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, ушундай сонун Сулайман Тоого көрүнүшү ачылган, юго востокто сатылуучу, сегизинчи кабатта жайгашкан бир бөлмөлүү батир жөнүндө маалымат бергени келип калдым. Туугандар, бул бир бөлмөлүү батир эки бөлмөгө жасалып, евро двушка болуп жасалган. Туугандар, издеп жүргөндөр болсо, мына ошолорго ушул ремонту жакшы болгон батирди жиберип койсоңуздар болот. Достор, сатылуучу батирибиз юго востокто жайгашкан, Сапат Глобал курган Ак Жибек турак жайынын сегизинчи кабатында жайгашкан. Жалпы үй 13 кабаттуу. Ушул 13 кабаттуу үйдүн сегизинчи кабатында жайгашып, күнгөй тарапты карап турат. Түштөн кийин сонун болуп күн тиет, туугандар. Андан кийин эшиктин алдында ушундай жакшы парковочный местолор бар, унаа токтотуучу жайлары. Ушундай өзүнүн магазини дагы бар экен. Андан кийин бул жакта Карл Маркс мектеби, мамлекеттик клиникалар, частный клиникалар, садик, баардыгы жөө жете турганчалык жакындыкта жайгашкан. Бул жакта Татан соода борбору, Макском соода борбору өтө жакшы райондо жайгашкан. Достор, бисмилла деп башкы эшиктен кирип келе турган болсок, бизди ушундай жакшы ремонту менен эки бөлмөгө жасалган бир бөлмөлүү батир тосуп алат. Бул жактын ушундай өтө сонун артыкчылыгы, бул жакта коридор ушундай чоң экен. Эшиктен киргенде бизде ушундай ажаткана, душ, уктоочу бөлмөсү, конок тосуучу бөлмөсү жана ошондой эле тамак даярдоочу зонасы тосуп алат. Бул жактын фишкасы, кухняны, туугандар, ушул коридорго чыгарып коюптур ушундай кылып, ал эми кухняны болсо уктоочу бөлмө кылып коюптур. Жакшы планировка, туугандар. Ошол оң тараптан баштай турган болсок, мынакей ажатканасы, туугандар. Аристон жайгашкан, вытяжкалар бар, баардыгы калат. Эмне көрсөңүздөр, баардыгы калат, туугандар. Кирип эле жашай бересиздер. Кол жуучу зона көрсөңүздөр болот. Андан кийин бул жака келе турган болсок, бул жак душ, туугандар. Мынакей вытяжкалар бар, жакшы душ бар экен. Андан кийин бул жака келели, бул жак уктоочу бөлмөсү. Ушундай түштөн кийин күн тиет, туугандар, күнгөй тарап көрсөңүздөр болот. Жалпы аянты 47 метр квадрат, бир аз андан көбүрөөк болушу мүмкүн. Бул жагы болсо конок тосуучу бөлмөсү, ушундай шкафы менен, диваны менен, столу менен, ушундай ТВ зонасы менен. Туугандар, Сулайман Тоого ушундай жакшы көрүнүш ачылат экен шаарга. Шаарыбыздын тынч, өтө жакшы райондорунан бирөөсү, туугандар. Түштөн кийин күн тиет, күнгөй тарап ошол, туугандар. Ал эми бул жака келе турган болсок, бул жакта холодильник, кол жуучу раковина, кир машина жана ошондой эле газ плитасы өзүнүн вытяжкасы менен сөзсүз. Бул да иштейт, туугандар, баардыгы. Газ дагы бар, отопление, газ, баардыгы центральный, туугандар. Ошол келип эле жашай бересиздер, лифт жакшы иштейт. Баасына келе турган болсок, баасы 64 000 доллар, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Ээсинин номерин астына жазып коем, ээси менен байланышып келип, ушул батирди алып калыңыздар. Жалпыңыздарга ассалам алейкум. Достор, болжолду ушул Пожарныйдан алсаңыздар болот. Мен турган жер юго восток, Макском соода борборунан 500 метр өткөндөн кийин оң тарапта жайгашкан.